knopkanı basasız. Kino da. Bismillahirrahmanirrahim. Ağzol toy maşını olsun ha. Rahman. Yağmurda yedim onu dedi. Çünkü ah kiyanın mini oldu. Maşallah. Ben daha izlemedim. Şimdi toplamadım. Şu ayantta şunday yaşlıklar birbirimizi süyünken okuyalar. Göp olsun, yaşasın Kırgızistan! Assalamu alaikum hurmatlı dostlar. Esinizlerde olsa bir neçe gün murun Miraziz degen mümkünçülügü çektelgen bir tuganıbızga datta ayımdar jamaatı fit avtomaşinasını belek kılabız dep uada berişken. Miraziz bir tuganıbızdın suranıçı boyunca pravi rul aydey albayım, levi rul olsa jakşı bolat ele dep uşul maşinanı tandadı. Bizden datta ayımdar ejekeleriniz ушул машинаны бүгүнкү күндө ошол Миразиз бир тууганыбызга белек кылайын деп турат. Алдыдагы видеодон жалпыңыздар көп болосуздар. Ага чейин мен машина менен бир аз сиздерди тааныштыра кетейин. Жүрүңүздөр. 63 000 пробеги менен экен. Урматтуу достор, бул Kia Morning деген 2012 жылкы машина. Мындай кнопка менен жүрөт экен. Подогрев сиденье. Кыргызчасын айтканда отургучту жылыткыч. Автомат. Эми кудай буйруса бул колго өткөрүлөт тормоз газдарын. Миразиз буга чейин тик айдап жүргөн, таксовать этип жүргөн, үй бүлөсүн багып жүргөн. Кудай буйруса мына жаңы машина менен дагы да болсо ошол үй бүлөсүн багат деген үмүттө бул машинаны датка айымдар жамааты белек кылып атат. Başına giyip koyalı. Altın başına aman olsun. İyi bülön benim. Aman bol. Caksılıkla hizmet kılsın uşun maşına. Paket alın. Paket alın. Bu bu maşinanı böyle böyle geldi. Bu da kaldı. İnşallah. Rahmat. Anam. En daha güzel. Ben üçüncü gezim. Üçüncü hafam bakın. Maşallah. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Anan sile çektin ikinci yoku tuttum bak. Önüm kıvata tuttum. O yüzden sarpa kırıp yüzünü atıldım. Rahatı rahatı koydum. Salam etti. Hocam bunu koyun. Bizim aydınlar ağabeyi siz buluruz. Allah razı olsun. Ekidin de kalktığımız kolundan sürdünüz. Rahmat. Rahmat.
Bizde kan bitiyge kudalı o maçlar alıp dedik. Kuda kayda akıl ettik dört kolaydı. Bizde kan bitiyge o maçlar dedik. Evet. Cemal. Emne. Ciyetinin gibi kızırdık. Emne. Ciyeti oğlumuz. Ciyeti kendi. No. Allah'ın gibi yemedi. Kızlarınız da biz kızlarınız. Allah razı olsun. Kızlarım ama. Kırgızstan'daki ayaldardın ortasında sizlerdey bolgon sergek, sizlerdey bolgon oygo, sizlerdey bolgon kol açık, sizlerdey bolgon takva, sizlerdey bolgon muktajdın, muktajdığın çeçkenge barala turgan jakşınakay dakkayımdarıbız bar eken. Мына ушул биздин элибизге сүйүнчү болсун. Ошондуктан Кудай Таалам баарыбыздын жасаган амалдарыбызды кабыл кылсын дагы. Акырына келген учурда биз дуа кылабыз дагы. Бисмилла алхамдулиллахи вассалату вассаламу аля расулиллах. Я Раббил аламин, я акрамул акрамин, я зал жалал ва икрам. Аллахым, өзүң көрүүчүсүң, өзүң билүүчүсүң, өзүң угуучусуң, өзүң кадыр затсың. Аллахым, мына ушул жердеги даткайым эжелерибиздин, карындаштарыбыздын жасап аткан амалдарын эселеп кабыл алгын. Аллах Таала өзүң убада кылгансың. Мен жаа бил хасана фалаху ашру амсалиха. Ким деген бир жакшылык кылган болсо, анын 10 эсе кайтарымы бар деп убада кылгансың. Аллахым ушул жерде турган ар бир эжебизге 10 эселеп кайтаргын. Ар бир эжебиздин жакшы көргөндөрүн 10 эселеп көбөйтүп бергин. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Рахматка рахмат. Кут болсун Миразиз, кут болсун иним. Аязамат, азамат. Мына Миразиз ниет кылды. Эрнис угуп калды, эрнис бизге жеткирди. Биздин дилибизге Алла Таалам салып койду. Алла разы болсун, ушинтип ар дайым ушундай соопчулук иштерди кылып эле жүрө берели. Кыздар, алтын баш аман болсун. Баарына амин кыздар. Амин. Ак жол той машина болсун. Ушул биздин мамлекетибизге, биздин эл журтубузга үлгү болсун деп үлгү иретинде ушул площадта ар дайым эле митинг, ар дайым эле жамандык болбостон ушундай жакшылыктар болуп турсун деп бүгүнкү иш-чарабызды ушундай суук болсо дагы ушул жерде туруп мынакей өткөрүп жатабыз. Урматтуу элибиз, үлгү алыңыздар даткайымдар жаматынан, үлгү алыңыздар Миразизден, үлгү алыңыздар Эрнис Бөрбаевтан. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу улуу жумтубуз, буюрса биздин кыргыз элинде дагы кайрымдуу бизге окшогон айымдар көп болсун. Аллах ыраазы болсун. Миразиз мырзабызга дагы чоң үлгү боло турган, биздин кыргыздын мыкты жигиттерине үлгү боло турган бул мырза дейбиз. Аллах сиздерден ыраазы болсун. Мен сиздер менен сыймыктанам. Мен сиздердин ар бириңиздерди жакшы көрөм. Эрнис мырза, сизге дагы Аллах ыраазы болсун. Урматтуу бир туугандар, урматтуу кыргыз эли, биз бүгүн өтө кубанып сүйүнүп турган кезибиз. Анткени мына Миразиздин өзүнүн сөзү бар. Ар бир адам көчөгө чыкканда күзгүнү карап, таранып, жасанып чыгат дейт. Анча мынча бизге жумуш жок болуп атат, иш жок болуп атат, үй бүлөмдү бага албай атам деген адамдар мына бизди карап үлгү алсын. Биз ошолорго күзгү бололу деп, мен ушундай мүмкүнчүлүгүм чектелсем дагы, эч кимге бир оорчулугумду тийгизбей, тико менен таксовать этип үй бүлөмдү багып келем деген Миразиздин өзүнүн сөзү бар. Өзүнүн алдыга койгон максаты бар эле, ушул машинамды бир аз эскилиги жетип калды, чоңойтуп алсам деп, видеодон көрүп калып, ушул фитке жетип алсам эптеп деген экен. Мен ошол сөздү даткайымдар жамаатына жеткирдим. Даткайымдар жамааты ошол сөздү угар менен келге, ушул бир тууганыбызды сүйүнтүп коелучу, ошол машинасын биз деле алып береличи деп фит алып бермей болгон. Бирок Миразиздин өзүнүн суроосу боюнча, суранычы боюнча, мен правый рульду айдай албайм, левый руль болсо жакшы болот эле деп ушул машинаны көргөздү, ушул машинаны жактырды. Эжекелерибиз колдоп, бүгүн мына 5500 долларга алып Миразиздин колуна тапшырып отурабыз. Миразиз менен болсун. Үстүнө да ачып коёбуз. Миразизди машинага отургуз алып. Кел. Маршалла, маршалла. Ана, өзү отурат экен.
менен кут болсун. Мен дагы Айдар келсең мен да бир амалат бар эле берип койчу расыле. Биз бул жака келе атканда бул жака келе атканда Рысбек Жабиров деген түндүктүк келинден кинон тарткан 5 март Ак Калпак майрамынын автору ошол Рысбек агабыз жолугуп калып эмне деп жазып алгансың дейт белек кылганы кетти азыр даткайымдар жамааттын атынан десем ошко чейин жеткенге анда бензинге деп 2000 сом аманат бербидилер сага Рысбек акебиздики анан бул болсо менин көрүндүгүм көрүндүктөрдү мага бербейсиң эле көрүндүк жип болуп кетейин деп калды уже жип болуп бияка эле коюп алчы мияка эле машинанын үстүнө оба сен бияка эле коюп бер сен бияка коюп бер бизде чогуу машинанын жанынан өткөзүп койгон бери жака турбайсыңарбы мындай турайлы да кайерге бирге турайлы урматтуу достор интернеттен кайра кайра эле даткайымдар эжекелерибизди эркектер кылбаган жумуштарды кылып атасыңар азаматсыңар деген комментарийлер көбөйүп кетти мен айтарым ушул эжекелерибиздин чөнтөгүнө акчаны салып барып келгиле деп жөнөтүп аткан жезделерибизге рахмат барып алыңыздар кнопканы басасыз кино да бисмиллахи рахмани рахим ак жол той машина болсун а рахмат сиздерге урмат кылайын табылбайсың мейдам рахмат аткарым колуңду алла ыраазы болсун